Президент Садыр Жапаров расмий иш сапары менен Түркиянын борбору Анкара шаарына барды. Мамлекет башчысынын учагы Эсенбоо эл аралык аэропортуна конуп, Садыр Жапаровду Түркия Республикасынын маданият жана туризм министри Мехмет Нури Ерсой тосуп алды. Эл аралык аэропортунда Кыргызстан менен Түркиянын мамлекеттик тууларын илинген килемчилер төшөлүп, ардактуу кароолдун ротасы тизилген. Эске салсак, иш сапарынын алкагында мамлекет башчысы Түркия президенти Режеп Тайып Эрдоган менен эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзөт. Түркиянын улуу улуттук жыйынынын төрагасы Мустафа Шентоп менен жолугушат жана эки өлкөнүн бизнес форумуна катышат. Ошондой эле Анкарада иштеп жүргөн мекендештер жана окуп жаткан студенттер менен баарлашат.